Issyk-Köl rayonunun Tamçı aylığında 10 orunda ıkçam medicinal jardam görsötü bölümü açıldı. Mekeme zaman talabına layık salındı. Orukana 2 kavattı bolgonuna karabastan lift ornotulgan. Sebep degende ушул 2-nji кабатта операция жандандыруу бөлүмү, мындан тышкары палатадагы жайгашкан. Анткени ушул кайрылган бейтап дароо эле ушул лифт менен 2-нji кабатка көтөрүлөт дагы мына ушул жерден ага керектүү медициналык жардам көрсөтүлөт. Tez yardım bölümünün açılışına jergilikti turgundar, oblustağı medicina kızmatkerleri jana Astafa Kayrımdılık Fondunun nökülderi, Salamattıkta Sakto Ministeri Alımkadır Beşen Alif katıştı. Jana bölümdün paydalanıga berileşi, kalka sapattı medicinalık jardam görsötülsü, turistik mezgilde es aluuçulardın salamattıgına bolgon kamkorduktu jakşırtat. Üçün Tamçı aylın tandap aldık, sebebi degen, bul kakras Çolponta şaarından gelgende 40 kilometr, mından ары Balçını көздөдө 40-45 километр так ортосу болуп калып атат да. А бизде анализдеп көрсөк жол кырсыктарынын эң көбү ушу биздин Тамчы, Чырпыкты ушул жолдордун аралыгында катталып атат. Ошон үчүн экинчи себептен бул Тамчы айылында өзүнүн эле 8 миңге жакын элинин сырткары бул айыл өкмөтүнүн, андан сырткары дагы бул эс алуу жайлары, конок үйлөрү көбөйүп жайында элдин саны өсүп атат. İmarattın ayantı 476 çarşı metrede tüzöt, bölüm akırk ülgüdegi aparatlar menen kamsızdaldı. Alsa göçmöy rentigen, UZI jana operasiya ustolu, jürektü tekşere turgan aparatlar alıngan. Bu jerde eger gerek bolup kalsa, срочно операциялар кылганга да бүт бардык оборудованиянын большой хирургический набор деп коет, ошолордун бардыгы ошондой эле наркоз бере турган аппараттардын бардыгы бул жерге алып келип берилди. Биз штатын чечип бердик. Азыркы кезде 1-июндан баштап бул жерде эс алуучуларды ушул жерден тозуп, ушул жерден биринчи медицинский жардам бергенге бул больница даяр. Ооруканада 2 тез жардам бригадасы иштейт. Туристтик мезгил учурунда хирургиялык операцияларды жасай турган дарыгерлер Бишкектен келип иштеп кетип турушат. Ошондой эле ооруканага президенттин аттан тез жардам унаасы дагы берилди. Чолпондон бери тез жардам келчи, биякта ДТП-лар көп болот жайында. Утопление дегенде вот кичине действительно биз убакыт алыс болгондуктан каза болуп калганда болчу да. А эми Кудай берсе бул больница биздин скорый помощь биякта ачылгандан кийин элге да көп жакшы болуп атат. Анткени биякта ДТП болот трассадачы элге биринчи помощту эртерээк тез жардам эртерээк жасайбыз да ошо. Тез жардам бөлүмүнүн курулушун Астафа кайрымдуулук фонду каржылап, жабдуулар менен дагы камсыздады. Оорукананы курууга 38,5 миллион сом коротулду. Биздин фонд саламаттыкты сактоо системасын өнүктүрүүгө, медициналык кызматтардын жеткиликтүүлүгүн жана сапатын жогорулатууга өзгөчө көңүл буруп келет. Президент Садыр Жапаровдун колдоосу менен бир катар медицина борборлору оңдодон өтүп, жаңылары курулууда. Алсак, фонд 2015 жылдан бери 70 фельдшердик акушердик пункт, 10 үй-бүлөлүк медицина борборлорун куруп оңдодон өткөрдү. Балдар онкологиясы, лор, гематология бөлүмдөрү, эне жана баланы коргоо улуттук борборунда кеңеш берүү бөлүмү ачылса, ушул эле ооруканада гемодиализ бөлүмүнүн имаратынын курулушу жүрүп жатат. Кече болсо Чүйдүн Токмок шаарында Асафа фондунун каражатына курулган патология менен төрөлгөн балдардын жана балдар стоматикалык бөлүмүнүн жаңы имараты ачылган болчу. Мекемени курууга 42 миллион сомдон ашык каражат жумшалды. Дүйшөн Шаршембеков, Жакшылык Исаков, ЛТР, Ысык Көл облусу.